Дәл ұшындай ұрматуы телегөршілер, дәғы бір жолу, дәғы бір жолу барыңыздарды мекенде ұрғау күні мен әншінді өзден ғызы ғұтықта өтелі. Түз эфир, таңманы де бүгін майрамдық чығарлыш, жена біздің студиямызда сонын қонықтарыз келіп орын алып қалышты. Ауа, қырғыз эстрадасында өзгөчө орду бар, анан ырларынын көпчүлүгү мына ушул патриоттук сезимди ойготкон, өзгөчө чыгармалардын аткаруучулары Музаман тобу бүгүн бизде конокто. Аксай Мухаммед уулу, Тарийел Токмергенов. Саламатсыздарбы? Майрамдарбы? Манай кандай майрамдык маанайлар жакшыбы, жакшы эле алыңыздарбы? Сонун. Эй, кандайсыңар? Топтун үчүнчү солисти кайда? Ал деген батпайт да бияка. Батпай. Эфирге көп батпай алабыз негизи, ал да кичине чоң киши да. Анан көп ушундай эфирлерден калтырып коесуңар. Баягы келгениңиздерде дагы экөөңүздөр келгенсиздер, ошо да батпайт. Ал кубаке сыркоолоп калган болсо керек анда. Жакшы, майрамдык маанайлар жакшы буюрса. Жакшы. Майрамыңыз менен, урматтуу алып барчу. Майрамыңыздар менен Бешмирзан тең бирге болсун дейли. Сиздин келе жаткан майрамыңыз менен. Рахмат. Ал деле биздин майрам. Ал деле жалпыбыздын майрамыбыз. Аскерде кызмат өтөгөнсүздөрбү? Аскерде кызмат өтөгөнсүздөрбү? Эми алгач бүгүнкү чоо дегенде эле алгач суроо менен баштайлы. Эмне дейсиң деп элечи. Чынын айтсамбы же калп айтып эле айтып койсомбу да? Өтөгөн эмесмин. Сонун. Сонун жооп болду. Келиңиз. Өтөптүр. Өтөгөнсүз. Эң сонун. Жакшы. Альтернативный служба. Баракелде. Баягы эме? Эми өтөбөсөк дагы ошол өтөгөндөй болуп. Өтөгөндөй болуп жүрөбүз да бизчи. Баягы эми азыркы убакта мамлекетибизге чуу дегенде эле салымыбызды кошуп турабыз. Анан ошол мына ата мекенди коргоо күнү негизи. Анан ушул аскерге барбасак дагы бирок биз кандайдыр бир салымыбыз көп. Биз азыр 8 жылдан бери кыргыз мамлекеттин чек ара ансамблинде эмгектенип жатабыз. Баракелде. Чек ара кызматкерибиз. Анан 8 жылдан бери заставаларды кыдырып жүрөбүз. Ошол заставаларды тоон аралап, көлдү аралап ушундай бир жоокерлерге жакшы бир өзүнүн чыгармаларыбызды, патриоттук чыгармаларды аткарып берип, патриоттук сезимдерин ойготуп жүрөбүз. Ошол аскер өтөгөндөй эле жүрөбүз да. Ал чек аралардын заставаларда алаяка машина да барбайт. Ал жерде аркар кулжа эликтер, солдаттар жана биз. Музаман табы деп коебуз. Патриоттук чыгармаларды чыгармаларга көбүрөөк басым жасаганыңыздар да мына ушундан болсо керек анда. Албетте. Мынакей жакшы жаңылыктар менен келип атырсыздар. Март айынын башында эле 5-мартта концертиңиздерди берет экенсиздер. Дагы кандай жаңылыктарыңыздар бар? Кантип көп маанайда эң чоң жаңылык ошол 5-мартта улуттук филармонияда 6:30 Музаман тобунан жакшынакай шоу концерт болот. Андыктан жалпыңыздарды, жалпы кыргыз элин, эл журтту биздин концертибизге чакырабыз. Келип 2:30 саат отуруп көңүл ачып жүрөккө бир жазгы эригүү алып кетиңиздер. Сиздерди да чакырабыз. Жаз келип атат. Концерттин аталышы сүйүү жыттанган жаз аттуу концерт. Баракелде. Программасына токтоло кетсек, концерттик программа. Концерттик программа биринчи баштаганда эле сүйүү айсыңдар, экинчи чыгарбаңыз. Программаны айттырайын. Жакшы. Сюрприз болгон бойдон кала берсин дейли. Жакшы. Жакшы концерт болот. Сүйүү деп атасыздар, анан жаз деп атасыздар, анан өзүңүздөрдүн жеке жашоодо кандай жаңылыктар болуп атат? Байкелер таптыңыздарбы? Тапкандар бар. Жок, бойдогуңуз да бар дейм араңызда. Бойдогу отурат. Биринчи сиз жооп бериңизчи, сиздики. Мен издеп атам. Мен издеп атам, байке. Сиздики табылган. Табылганына той качан деп эле. Бир жыл болуп калды, жүрөт. Тапкам. Жүрөт. Чыкпайсың, койсун. Той 6-нчы күнү кечинде. Кайсы 6-нчы күн экени белгисиз бирок. Эң сонун баракелде дейли. Жакшы. Аксай байке
бир кыздын атасы. Ооба, бир кыздын атасын. Мен бир кыздын жигитим. Бай бирса. Экинисин да күтүп атабыз. Жакшы үй бүлөсү менен бактылуубуз. Анда келиңиздер, жакшы бир патриоттук сезимди ойготкон сонун өзгөчө чыгарма болсун сиздерден, э? Патриоттук сезимди жаштык кез дагы ойготот да, негизи жаштык кез атуулу чыгарма. Ушул жаштык жөнүндө ырдап бергибиз келип турат да, мен ушундай ойлоп кеттим. Мезгил жана жаштык деген мезгил жаштык деген. Убакыттыным албай, чамда чамда, учталбай, артта калбай, алга алга. Сен мезгил көптү жазап, тарыхта болуп канат, башыңды ийгин акылга. Эй жаштык алып атак, түпкүргө тике карап, жылдызга уйкур жакында. Адымдайсың сен, жалындаймын мен, оюм көндүген тугу тең. Учкул мезгил сен, солбоз жаштык мен, сунам колду кел белим кең сени менен. Най лай ла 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 ла. Ай баракелде. Ла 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 ла. Вау! Вау деген гана сөз болсун. Эң сонун баракелде, мыкты үн, мыкты чыгарма бар болуңуздар. Рахмат. Эми келиңиздер, жаштык кезге бир аз баш багалы, анан келиңиздер, сиздердин баягы ушул 23 февралда мектепте окуп жүргөн кезиңиздерди балким кыздардан алган, эсте калган белектерден эстеп өтөрү келиңиздер. Бул суроо бүгүнкү күндүн эсебинен экинчи жолу кайталанып атат. Эртең менен эле Замана студиясына барып отурдук да, анан биздин эсте калган, менин эсимде калган белектер 23 февралда бизге платочка, ручка, блокнот. Блокнот и жана кичинекей ручкасы бар. Ручкасы бар, кичинекей. Кичинекей ручкасы бар. Ансы бир эки сөз сүйлөп жазганда эле жукпай калат. Дезодорант. Дезодорант 20 сомдук болсо керек, 15-20. Бирок эсте калып тур ошол белектер, э? Эми андан башка белек бербесе. Эң сонун, эң сонун экен. Жакшы. Жакшы. Азыр болсо биз кечкете эле суроо берербизден бүгүн майрам анда сиздерден дагы бир сонун чыгарма болсун, э? Дагы бул жактан кечке смс билдирүүлөр келип атат. Үчүнчүңүздөр кайсыл жакта деп программанын башында эле биздин ошол айтып өткөндөр сыркоолоп калыптыр. Алымкулбай эке жооу. Айтып атпайбызбы? Батпайт. Батпайт. Айталабы? Эфирге батпайт, телевизорго батпайт өзү. Ушунчунан албайбыз жанысыздар. Арык чырайлары гана келип батат дебейсизби? Эң сонун келиңиздер. Сулуу чумак арык чырайлары сага келди. Баракелде. Жагымдуу чыгармабы? Жагымсыз чыгарма болот экенине ушу мен күмөнмүн да. Постоянно эле дайым эле жагымдуу чыгарма болсун деп жүрөт, анан жагымсыз кандай чыгармалар бар мен? Жагымсыз ырдап берели. Тарелбай экенин юмору күчтүү ушундай, э? Келиңиздер. Эле эмнени? Баягы бүгүнкү жагымдуусудан бирди баштачы. Жагымдуу бир жакшы чыгармалардын бири баягы 23 февраль мырзалардын күнү, анан ошондой эле азыр жакшы бир кинолордон кинолорду бере баштайт телевизорлордон, анан ошондогу Бойудут одни старики деги бир жакшы бир чыгарма бар, Смуглянка деген, ошону аткарып берип коелу. Жагымдуу чыгарма негизи. Баракелде, келиңиз, эми жаңыртабыз. Как-то летом на рассвете заглянул в соседний сад, там смуглянка молдаванка собирает виноград. Я краснею, я бледнею, захотелось вдруг сказать: станем над рекою зорьки летние встречать. Раскудрявый клён зелёный лист резной, я влюблённый и смущённый пред тобой. Клён зелёный да клён кудрявый, да раскудрявый резной. Ай, блин.
тобой. Клен зеленый, да клен кудрявый, да раз кудрявый снова. Ай, баракилде. Ой, азаматтар соны рэдикэн сэгэр. Кинодо удай болуп кетти окшойт. А билдирүүлөр келип атат, сонун калып тилектер келип атат, майрамыңыздар менен деп атат. Рахмат. Бул сиздерге келип атат окшойт. Бизге да келип атат, сиздерге да келип атат. Карызга келип атат деп. Негизи эле ошол чыгармаларды тандоодо ошол репертуарыңыздардагы чыгармаларды кантип тандайсыңыздар? Мисалы, топ менен иштешүү дагы ар бириңиздердин оюңуздар башка, э? Анан кийин кантип тандайсыздар? Чыгармаларга кантип токтолосуздар? Сиз кийимди базарга барып кантип тандайсыз? Эми аны айтып чыгарма тандоо менен салыштырып болбосо керек. Мен жок, балким сиздер топто үч киши, сиздер ар бириңиздин табити башка дегендей ойду айткыңыз келип атат экенсиз. Алло. Ай, баракелде. Үнсүз режимге койгонду унутуп коюп келип келген экенбиз, э? Айтайын дегеним, базарга барып кийим тандаганда деле өзүңө жакканын, жарашканын, үнүңө отурганын аласың да, туурабы? Келбетиңе отурганын, э? Келбетиңе отурганын дегендей. Ал ошол сыяктуу биз деле үнүбүзгө отурабы, отурбайбы, биздин табитке жарашабы, жарашпайбы деп ошол критерийлер менен мындайча айтканда тандайбыз. Бирок үчөөбүзгө тең бир кийим жага бербейт да. Мисалы үчүн да. Ушул маселе, э? Үчөөбүз келип атып туруп, бир спортивка турса, могул көк экен, могул көктү кийбейм мен деп. Мен кара спортивка кийбейм деген сыяктуу эле. Бирөөбүздүн оюбуз ошентип кетсе, болду, токтоп калабыз. Себеби бирөөнө жакпай калса, бул эми бул чыгарма болбой калышы мүмкүн. Ал кийим бизге жарашпай калышы мүмкүн деген сыяктуу эле. Анда башка кийим издеп калабыз. Салам Нью ТВ, Муза Антонунун балдарына ийгилик, майрамдар менен куттуктайбыз деген калып. Рахмат. Бирге болсун. Балким биз дагы түз эфирден сыналга аркылуу бардык биздин мекендештерибизди, мырзаларды, эр азаматтарды куттуктап өтөттүрбүз. Калып тилек болсун келиңиздер. Жалпы мырзаларды, эр азаматтарды, бөбөктөрдү, аталарды, энилерди, агаларды, жалпыңыздарды чын жүрөктөн бүгүнкү жаркыраган майрамыңыздар менен чын жүрөктөн куттуктайбыз. Дагы мен бир нерсени айтып кетейин деп унутуп калыптырмын. Социалдык тармактарда тетиги февраль башталгандан бери эле 8-март жөнүндө сөз болуп атат да. Анан мен жаздым, пост жазгам да, 23-үнөн кабар жокко, 23-ү 8-мартка чейин аттап кетебиз да. Март келе элек, февральда жашап атабыз, анан 8-март жөнүндө эле да. Бүт эле нерсе 8-март мына келе атат, жакында кудай буюрса 8-март келет. Анан 23 февраль болсо бүгүн гана башталды да, көчө күнү даже жок болчу. Бүгүн эле келе жаткан, орусча айтканда с наступающим деп да эч ким жазган жок. Бүгүн таң аткандан баштап майрамыңар менен, майрамыңар менен. Анан эртеңден баштап мына бүгүн 23 эптеп өтүп кетсе, аялдар үчүн эптеп өтүп кетсе, айымдар үчүнчү. Бүттү, эртеңден баштап эле сый баштайсыңдар, баштайсың башталат. Эң сонун. Ансы кандай, бүгүн жашап алалы, бүгүн байрамда алалы мырзалар. Эртең өкүнүп калышыбыз мүмкүн. Анан эртең эме деп келе жаткан дебей эле коюлатчы, ошо 8-инде эле майрамдап коелу. Ушу 8-и күнү погода начар болуп калса экен деген. Бүгүн кара калатчы, кандай ачык асма, не ушундай жылуу эшик. Мырзалардын пейзине жараша погода да жакшы болуп турат. Андыктан дагы бир жолу майрамыңыздар менен жалпыңыздар. Жакшы, сиздерге болсо ыраазычылык. Албетте. Бар болуңуздар. Алдыдагы эмне бүтүп барда? Мерекечи концертиңиздер ийгиликтүү өтүп алсын дейли. Рашып киребиз. Майрамыңыздар менен дагы жолу. Биз болсо берүүбүздү жыйынтыктайбыз. 2 саат бою түз эфирде сиздер менен майрамдык эфир алып барып, жагымдуу кала тилектерди аскер адамдарым менен маектерди дагы берип өттүк. Кийинки эфирлерден амандашканча эсен туруңуздар. Биздин берүүбүздү болсо дал ушул Музаман тобунун сезимдерди козгодо турган атолдук сонун чыгармасы менен жыйынтыктайбыз.